Камчыбек Ташиев Нургазы Анаркуловдун кармалышы боюнча пикирин билдирди. Улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитетинин төрагасы Камчыбек Ташиев президенттик аппараттын бөлүм башчысы Нургазы Анаркуловдун кармалышы боюнча комментарий берди. Ал Анаркуловду жеке өзү көп жылдан бери жакшы тааный турганын билдирип, биздин жолдор жумуш боюнча бир нече жолу кесилишкен. Биз көп нерсени баштан кечирдик. Мен аны гана жакшы билем. Бирок аны УКМКнын коррупцияга каршы күрөшүү кызматынын кызматкерлери кызмат абалынан кыянаттык менен пайдаланган жана жогорку мамлекеттик кызмат ордуна талапкерди жумушка орноштуруу үчүн пара талап кылган деген шек менен кармашкан. Мындай мыйзамсыз аракеттер жарандардын бийлик өкүлдөрүнө болгон ишеничине терс таасирин тийгизип, өлкө жетекчилигин эл алдындагы беделин түшүрөт деди. Ошондой эле Камчыбек Ташиев факт деген факты экенин, эгерде ал чындыгында эле коррупцияга аралашкан болсо, анда ал мыйзам чегинде жооп бере турганын, алардын жеке тааныштыгы жана жакын мамилеси тергөөгө эч кандай таасирин тийгизбей турганын айтты. Дагы бир жолу баса белгилегим келет. Рангына, социалдык абалына, туугандыгына, улутуна жана башкаларга карабастан коррупцияга күнөөлүүлөр аныкталып, жоопко тартылат деп кошумчалады Камчыбек Ташиев. Маалымат булагы Фабула Чекит KG. Мирбек Атабеков жараткан жакшы көргөн адамын ар түрдүү сынайт экен. Ырчы Анжелика Кайратова жол кырсыгына кабылгандан бери шоу-бизнестин өкүлдөрү ырчынын тезирээк сакайып кетишин каалаган посттору байма-бай бөлүшүүдө. Алардын бири ырчы Мирбек Атабеков Анжелика Кайратовага бат сакайып кетишин каалаган посту социалдык баракчасына жарыялады. Жараткан жакшы көргөн адамын ар түрдүү сыноо менен сынайт экен. Азыркы тапта элибиздин эркек кызы Анжелика жана анын кыздарына сыноо келип, кырсык каш кабактын ортосуна дегендей кырсыктаганын баарыбыз уктук. Урматтуу эл журт, жалгыз гана жаратканга таянып, сиздерден суранарым, келиңиздер баарыбыз дуба кылалы. Кештин артында жаркыраган таң бар. Анжелика Кайратова силерге сабыр тилейм жана Кудайдын шыпасын суранам. Тезирээк сакайып, кыздарың менен алотону ырга бөлүп, арабызда күлүп, ырдап жүрө бер деп жазды ырчы. Маалымат булагы Арба Чекит KG. Ырчы Анжелика, мен сиздерге эмне жамандык кылдым? Сөздүн дагы чеги болот. Ырчы Анжелика баракчасына бөлүшкөн жаңылыктар катталуучуларына жана жакын адамдарына гана тиешелүү экенин айтат. Анжелика хайп же пиар кылбаганын кошумчалады. Ошондой эле ал күнүгө акыбалдарын сурап, ден соолугуна кам көрүп жаткан врачтар менен медайымдарга ыраазычылыгын билдирди. Белгилей кетсек, Анжелика кыздары менен жол кырсыгына учурап, учурда ооруканада жатышат. Ал социалдык тармактарга бөлүшкөн жаңылыктары сайттарга байма-бай чыгып, колдонуучулар ар кандай оң жана терс пикирлерин калтырышууда. Маалымат булагы Аргумент Чекит KG. Кеп дос боло албаган сенде. Ырчы Бактыгүл Бадиеваны коркутуп жаткан адам анын курбусу. Ырчы Бактыгүл Бадиева Инстаграмдагы баракчасына суроо жараткан билдирүүлөрдү калтырып, мага үй бүлөмө бир нерсе болсо, жакындарым күнөөлүүлөрдүн сүрөтүн менин катымды жарыялайт деген. Ырчы көпчүлүккө табышмак болуп жаткан билдирүүсү тууралуу кыскача түшүндүрмө берип, болуп жаткан ишке досунун тиешеси бар экенин айтып чыкты. Көңүлүмдү жакшы сөздөр менен көтөрүп, колдоо көрсөткөнүңүздөргө таазим этем. Үй бүлөм тынч, жолдошум эч кандай тиешеси жок. Бизде баары жакшы, Кудайга шүгүр. Буга чейинки билдирүүлөрүм менин сабырымды чектен чыгарган, жанымда жүргөн дос кейпин кийген, жан дүйнөсү жарды бир айым жөнүндө болчу. Достун дагы досу болот деген сөзгө эми ынандым. Кеп жүрөгүндө жакын кабыл алып, сендейди дос кылган менде эмес, кеп дос боло албаган сенде деп жазат ырчы. Маалымат булагы Аргумент Чекит KG. Жолдошум эркек төрөбөсөң кетирем деп жатат. 4-үнчү жолу боюмда бар. Ким экенин билгенден корком. 3 кыздын бактылуу апасымын. Дагы боюмда бар. Бирок курсактагы наристемдин ким экенин билгим келбейт. Дарыгерлерге да мага айтпай эле койгула. Төрөгөндө эле билем деп койгом. Себеби бул жолу да кыз болуп калса, жолдошум дароо кетирип салабы деп корком. Анткени 3-үнчү кызымдын кыз экенин курсактагы кезинде билери менен абдан капа болуп, уулум жок, томаяк өтө турбаймынбы деп 3 күн ичип, ачуусу менен 4-үнчүсү кыз болсо да ажырашам деп айткан.
Курсактагы кызымды төрөгөнчө жерип, өзүмдү ыйлап, абдан кыйналып жатып төрөгөм. Кудайга жалынып сурандым. Бул жолу нумерологдорго да кайрылып көрдүм. Алардын айтымында эркек төрөлүшү керек деп жатышат, бирок аларга деле ишене албайм. Ар бир жолу ким экенин билүү үчүн УЗИге барганда жүрөгүм канап, эркек бала эмес экен деп кейип алып кайра кыздарымдан кечирим сурап, өзүмдөн өзүм психикалык оорулуу болгонду калдым. Азыр жашым 38-де. Ул төрөйм деп улам төрөй берип жашым да өйдөлөп калды. Ушул ирет эркек төрөп калсам жакшы, болбосо кийин төрөй албай деле калат окшойм. Бара-бара өзүм жакшынакай кыздарымды жерибейин деген чечимге келип, картайсам кыздарым каралашып турар. Уул болбосо да уулга тете кыздардан болушар деп өзүмдү өзүм тарбиялап калдым. Бирок баары бир күчүүсү уул болуп калса экен деп тынчсызданып, санаркай берип, боюмдагы баланы да кыйнап жатат окшойм. Эгер кыз төрөп калсам, кет десе каяка барам? 40 жаштын кырында кантип жашоону кайрадан түптөп, 4 бала менен жаңы жашоо баштайм. Азыр бардыгы кымбаттап, жашоо оорлошуп турганда кимдин үйүнө баш калкалайм? Атамдар болсо келин уулдун колунда турат. Ал жака 4 бала менен бир күн да батпайм го. Өз алдынча эч нерсеге алган эмесмин. Үйүм жок, туруктуу ишим жок. Ажырашам десе эмне кылам? Маалымат булагы, Фабула чекит, KG. Азамат Жаманкулов, Самара Каримова башкаруучулук умтулбай, чыгармачылыгын күчөтсүн деген кеңешимди бергем. Супер Чекит KG порталынын галстуктар долбоорунун кезектеги коногу мурдагы маалымат, маданият жана туризм министри Азамат Жаманкулов болду. Анда Азамат Жаманкуловго жакында эле ырчы Самара Каримованын кызматка дайындалышына байланыштуу резонанс жараткан окуя болду. Сиздин убагыңызда дагы болуп жокко чыгардыңыз эле. Ошол учур тууралуу айтып бересизби деген суроо узатылды. Министр болуп келген күнү эле статус катчы буйрукка кол коюптур. Бирок ал өзү Өзбекстанда жүргөндө кол коюптур. Бардык процедуралар бузулган. Эртеси күнү эле коомчулук дуу боло түштү. Самара Каримованын жана мени коюп ар кандай коллаждарды чыгара башташты. Министр сулуу кыздарды жакшы көрөт экен. Өзүнө чакырып ушуну коюптур деген сөздөр чыкты. Өкмөттөн дагы чала башташты. Алар качан, ким койду деп суроо беришти. Буйрукка кол койгон статкатчы Өзбекстандан келгенде бардыгын териштирдим. Анын буйрукка кол койгонго эч кандай мүмкүнчүлүгү жок эле. Ошонун негизинде мен буйрукту жокко чыгарып, Самара Каримованын директорлуктан алдым. Кийин анын жолдошу келди. Коомчулук аларды жаман көрүп, Каримованын өзү дагы жаман болуп жатканын айтты. Ошондо мен Самара өзүнүн багыты боюнча чыгармачылыгын күчөткөнү оң болот деген кеңешимди бергем. Тажрыйбасы, билими жок башкаруучулукка умтулганы болбойт. Ниязалы Борошов деген чоң музыкалык училище. Ал жерде өмүрүн ушул училищеге арнаган профессионалдар иштейт. Аларга эч кандай мүмкүнчүлүк берген жокпуз. Бир акыйкаттык болуш керек. Эгер абдан эле ал жака баргысы келсе, мугалимдер менен иштешсин, салымын кошсун деген кеңешимди бергем. Эми Самара азыр деле барбай эле койсо болмок, деди Жаманкулов. Маалымат булагы Супер Чекит KG.